Assalomu alaykum, hurmatli qatnashuvchilar, Nurkey YouTube kanalining ko'ruvchilari va avto suyuvchilar, salomatsizlarmi? Tuanlar, bizde kezekdagi avtomobilimiz Hyundai Solaris 2014-yilgi 1.4 mexanikada. Taksiga bor joyi tayyor. Ограничение менен страховкасы дагы бар экен. Каласаңыздар, коштуруп берет. Каласаңыздар, сразу оформление менен тоңдар. Басы боюнча 350 000 плюс жакшы торк болот, жетишип калыңыздар тоңдар. Комплектациясы дагы жакшы бул жерде. Машина боюнча мен силерге бир сыйра көрсөтүп өтөйүн. Машинанын өзүнүн цвети көк түстө. Көк түстө. Мына көрүп турасыздар. Темир дискада мындай сонун калпактары менен 377 62-чи регион. Но немеси жок экен. Hyundai значогу. Калган жагын көрдүңүздөр. Тап таза. Эми ички салон боюнча бир сыйра силерге көрсөтүп коёюн. Так. Ички салон боюнча бул жерде полный электропакет, блокировка, разблокировкасы бар. Механика. Мынакей көрүп турасыздар. Так. Тима, профсоюз кейджи. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Машинелер чыгып атабы? 5 машина келди. 5 машина келди. 3 хавал. Кеп куттуктап коёюн. 3 хавал. 3 хавал. 1 октавия. 3 хавал, 1 октавия. 1 рак. 1 рак. 5 өтөн аклейка. Хавал жаңы полный комплектациясынан алып келдик. Бул буйрса тез драйв кылабыз аны. Буйрса. Гайга качан барат? Бир сүгүн. Анда Бүгүн тыштап эле кетет окшойсуң. Азыр баарын таштап силерге өткөрүп берет. Кетейин. Все, бол. Так, профсоюз кейжи боюнча буюрса прямой эфирди кече көрдүңүздөр болуш керек. Ушул видеонун комментарийге да коюп коебуз. Машина боюнча кеттик. Машинанын состояниясы туугандар мен мындай баа берем. Ушул 2014-жылкылардын арасынан 5 деген баа берем. Себеби состояниясы өтө жакшы экен. Комплектация дагы жакшы бул жерде. Салон жактарын дагы көрдүңүздөр. Тап таза. Чехолдору мындай приятный, өтө аккуратно айдалган машина. Көрүп турасыздар. Бул жерде кондиционер, подогрев лобовое стекло, штатный мафону, подогрев переднего сиденья и механика. Мотор жагына ачың туган. И заводской подлокотник болот. Так, учурда летний баллондо. Летний баллондо. Зимний баллон аласыздар, страховка өзүңүздөр коштурасыздар. Жаңы жылга чейин только тапит этесиздер муну. Так, крылолор боюнча. Крылосу өзүнүн родной крыло экен, бирок чечилиптир. Капоттун крышкасы чечилген эмес, таза. Мотор жагы дагы таза. Но крылосу бирок башка экен. Крыло менен эшик башка экен. Ак экен, көрдүңүздөр. Бирок оригинал эшик коюлуптур. Оригинал эшик. Мына ушундай туугандар, карап көрөсүздөр. 350 000 жакшы кылып түшүп берем деп атат тууганыбыз. Чалып, байланышып көрөсүздөр.